Биздин жетекчибизге, биздин лидерим да, Адахан Кимсанбаевич Мадумаровго туулган күнүндө, 60 жашка чыгып атат. Бул абдан юбилей. Восточный Кореяда, көптөгөн улуттарда 60 жаш деген бул эң эки жаш деп эсептелет. Мына корейцтерден, башка улуттар ошол. Алардыкы бир жаш, бир жашта адам болду деген сөз, 60 жашта адам болду деген сөз. Ошондо 60ка чыкканда балдар той кылат, бир жашка чыкканда аталар кылат. Буларда философский терең мындай мааниси бар. 60тан ашкандан кийин ал уже кудай канча берет, 70 берет, 80 берет, 90 берет, кошумча. Негизи 60 жылдын ичинде адам өзүнү адам деп көрсөтөт. Мына алдыбызда турган биздин кесиптешибиз, биздин жетекчибиз Адахан Кимсанбаевди мен Кыргызстанда тааныбаган киши жок болуш керек.